Ден соолукка келген бул компаниягачы. Айс. Ден соолукка келип, Мерин Хелс компаниясына японский витаминдер дегенде эле мен кызыгып, өзүмдүн ден соолугумду чыңдайм деп келгем да. Анан ушул 3 жыл болду мен келгениме бул компанияга. Бүт продукцияларды ичтим. Мен өзүм бронхиттен жакшы болдум. Уже астмага айланып баратканда, грипп болуп эле, грипптен осложнение берип, жөтөлүп, мага дем жетпей калат эле да, мурдум канап кетчү эле. Анан мен Витамарин плюсту ичтим, Каретен плюсту ичтим, Спирулинаны ичтим, Йодин Кемпти ичтим. Азыр уже 3 жылда, 2 жылдан бери мен өзүм байкап атам, кыш болгондо эле мен бронхитим козгойт эле да, ошону жок, азыр унутуп калыптым. Супер. Анан женский жактан да проблемам бар эле, цистит боло берчү элем, анын жакшы болду. Анан балам бар, 11, 13 жашта азыр. Бир жылдан бери, бир жыл, 2 жыл болду ичирип. Могу мен баламдын кулагы укпайчу, тубаса укпайт эле да. Анан көрбөгөн, көрүнбөгөн жерибиз калган жок. Могу Каретен плюс менен В плюсту ичирдик, Спирулинаны такай эле ичирип келатабыз. Йодин Кемп деген продукциябыз бар, ошону ичирдим, сквалендин мурдуна тамыздым. Балам уже бир жылда угуп калды да. Супер, супер, супер! Давайте кол чаап коелу. Уже аны эме деген да, уже операция кылсаңар дагы ачылбайт, тубаса деген да. Балам уже апа, мама деп, мама, папа деп калды да. Мүмкүнчүлүгү чектелген, школдо окуйт, Ворошиловодо. Азыр кадимкидей энергичный баламчы. Зрениясы да начар эле, иммунитети да слабый болчу да. Азыр болсо борьбага катышып, уже биринчи орунду алды. Супер. Жакшы. Супер. Күрөшкө катышып, активный да баламчы. Супер. Кудайга шүгүр, ушул японский продукцияларды сиздерге да сунуштаймын. Эч кандай эме кылбастан ичиңиздер, башка кишилерге дагы сунуштаңыздар. Аллахым шыпасын берсин. Ушул жерге алып келген мен спонсорума да ыраазычылык билдирип коеюн. Мени ушундай жакшы продукция экен, ушундай компания келиптир, жүр, досум деп алып келди. Ушул продукциялар мага себепчи болду да ден соолугума. Сиздерге да сунуштайм, сиздер дагы алып ичиңиздер. Бул жерде ден соолукту чыңап отуруп эле сонун статустарга чыгат экенсиздер, сонун капчыгыңыздар толот экен, ошо. Аябай.